Бишкектин Алтын Ордо жаңы конушунда турак үйдөн өрт чыкты. Борбор каладагы Алтын Ордо жаңы конушундагы турак үйдөн өрт чыкты. Бул тууралуу маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлигинен тастыкташты. Алтын Ордо жаңы конушунун 16 көчөсүнө жайгашкан турак үйдөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 12:24 Свердлов райондук номер 7 кызматтан бир бөлүм, саат 12:26 Октябрь райондук номер 5 кызматтан бир бөлүм тартылган деп айтылат билдирүүдө. Кадрдан эки кабаттуу үйдүн күйүп жатканын көрүүгө болот. Булак Спутник Кыргызстан. Интернетте Бишкектин Алтын Ордо жаңы конушундагы үйдөн чыккан өрт өчүрүлүп жаткан учурдун видеосу тарады. Жеринде өрт өчүрүүчүлөр дагы деле иштеп жатат. Кырсык тууралуу кабар өрт өчүрүү кызматына саат 12:00 кийин түшкөн. Конуш шаардын түштүк чыгыш тарабында орун алган. Күбө жеринде тартылган видеону жарыялады. Анын айтымында бул үйдө бензин сатышчу. Бирок бул тууралуу расмий айтылган жок. Кадрлардан көрүнүп тургандай үйдүн экинчи кабаты күйүп жатат. Ошондой эле өрт өчүрүүчүлөр жана кайгуул милициясы келип калганын байкоого болот. Башка видеодо жергиликтүү эл өрттү өчүрүүгө кол кабыш кылып жатканы көрүнөт. Булак Спутник Кыргызстан. Кырсык тууралуу кабар өрт өчүрүү кызматына саат 12:00 кийин түшкөн. Жеринде өрт өчүрүүчү эки бөлүм иштеди. Алтын Ордо жаңы конушунда чыккан өрт толугу менен өчүрүлүп, кесепетинен бир адам жабыр тартканын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти. Өрттүн кесепетинен эркек бала аты жөнү такталууда, күйүп жаракат алган. Өрт өчүрүүчүлөр жабыркаган жаранды тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришкен деп айтылат билдирүүдө. Мындан тышкары тилсиз жоо саат 14:02 толук өчүрүлгөнү кошумча чаланды. Эске салсак, кырсык тууралуу кабар өрт өчүрүү кызматына саат 12:00 кийин түшкөн. Конуш шаардын түштүк чыгыш тарабында орун алган. Булак Спутник Кыргызстан.